Bizge yemini kıpkı tuttuk lan. Kıpkemnin hiç kanda gereği yok. Biz elde mümkuratıp tuğrap koydular. Hazır bu sizlerge birinci signal. Ош шаарында Бостон, Бексултан жана Тешикташ базарларында иштеген соодагерлер нааразычылык акциясына чогулушту. Алар электрондук эсеп фактураны жана кассалык көзөмөл аппаратын иштетүүнү жокко чыгарууну талап кылып жатышат. Hiç kim düşündürme bergen yok bizge. Tolka paten töleysin, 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 töleysin dep geldi. Elde erdi, ne gibi çal kıyna ota, duru. Eyme karar, elde oynaş gerek de kişte. O hükmette oturu alak, kanişte bağırdık dili, üyü örme elge karap. Eğer bizge göğüse biz 5 sen koşuruz gerek, elde kıyna alat bayağı gülü. Duru. Misal için hop da oy toskalar joyulat, biz gökşoğundur joyulbayt. Algıla, ancamcalar 18 bin de piş taraftardı tölü atat. Oşolardı joy bergile, paten, paten gele ötkülü, ötkör bergile de biz oşo talaptı koyup geldik. Алар өкмөттүн жаңы салык саясатына каршы экенин билдирип, патент системасын калтыруу талабын коюшу да. Деген менен 1 январдан тарта патенттин негизинде соода ишин жүргүзүү токтотулат. Мындан улам ишкерлер салык салуунун башка режимдерине өтүү талабы коюлган. Ага соодагерлер макул эмес. Митингге чыккандар менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да жолугуп, көйгөйлөрүн укту. Ошол жердин өзүнөн алып, өзүнөн 5 тыйын коюп сатып, күнүмдүк нанын таап кеткендер бар. Ошол себептен мынал жерде бардыгы анын бир ою тынчтык жолунда ККМ немесин койбосун деп аткан сөз болуп атат да, бул же жоюлсун. Патенттин негизинде иштөө негизи ал туура эле нерсечи. Бирок ойлонуп көрсөңөр, бир товардын ичинен канча нерсе үстүнөн патент төлөнүп атат. Фактуралар келип атат. Онун калгандарга карапайым элдин үстүндө терисин жөнле сыйрып алып атышат да. Туура түшүнгүлө ошону. Эми бул мына основной счёт фактура сурап атышат налогидан барып. Ошо бул нерселерге элдер көбү даяр эмес да бардыгы. Анан ошого элдер бардыгы көтөрүлүп чыгып атышат. Буга чейин ушундай эле нааразычылык Карасуу жана Дордой базарларында болгон. Окуядан кийин салык кызматы соодагерлерди 1 январдан тартып ККМ электрондук эсеп фактурадан бошотуларын маалымдаган. Бул режим стратегиялык объект болуп саналган аталган 2 базарда гана иштейт. Ал эми салык кызматкерлери бүгүнкү нааразычылыкка чыккан соодагерлер салыктын жаңы түрүн өтүүдөн башка амал жок экенин билдирет. 2023 жылдын жолсо 22 жылдан бери ар бир базарга барып 50'den 100'den bazar komdordunun özü, bazarın jetekçiliginden koşu bir gelikte düşündür işlerini cürgüzgönbüz. Cürgüzgön uçurda eldirge jetkilik tıkıl düşündürgönbüz. Kaysıl uçurlarda kasa aparatlarının talapları tolukkanda karlış gerek. Anan hazır arasında hem elçilik olup düşünbe gönderi olup 8 milyon koçeyin ki boşotulgan subyektler daha gelip alıp biz kasa aparat koy boyla koy oluğu da otat. Murun, napınmer, bir mesada 2000 somdan joğulsa, 1,5000 somdan patent tölüp atkan bolsa, alar eger 8 milyonga çeyin bolsa, biz oşol uçurlarda 8 milyonga çeyin turup, so somdan başka kasa aparat menen gana koldonuş керек. Түшүндүрүп айттык да азыр. Ушул тапта Бишкектеги Ала Мөдөн базарынын соодагерлери да көзөмөл кассалык машинелерди колдонууга каршы митингге чыгышкан. Алардын айрымдары иш таштоого чейин барышкан. Ошол салыктар төгүлсө, жакшы төгүлсө, өз учурунда ар бир адам салыгын жакшы кылып төгүп турса, мындай жашырбай эттей төгүп турса, ошондо мамлекет оңолот. Ошондо бизде моралдык укук да пайда болот өлкөдөн. Сураганга, талап кылганга бийликтен, эй, таза иште биз деген монча пайыз салык төлөп атпайбызбы, эч ким жашырбай деп. А салыкты жашырган бул жанагы коррупционердей эле урдаганга барабар да. Биз мисалы урдап жатабыз да. Кыргызстан соңку 1-2 жылдан бери өлкөдө товар саткан ишкерлердин баарын көзөмөл кассалык машинелерден колдонууга милдеттендирип жатат. Ага кошумча товардык транспорттук коштомо кагаздын электрондук түрү жана электрондук эсеп фактура да киргизилди. Буга байланыштуу Бишкек шаарында башка аймактарда бир нече жолу нааразычылык акциялары өттү. Алмагүл Эркебайкызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.